Мейли, ушул балама деген ырды бир илхам келип калды, ошону ырдап берейин, айтып берейин, өзүм жазган да. Эмне болуп илхам келип калган? Жок, илхам деген мындай. Жок, эмнеге жазгыңыз келген балаңызга? Жок, ошол маалда баягы чыгармачылык баягы немен келип калат го. Ошол маалда жазган бир ырым да. Балаңызды ойлоп, э? Азыр балам 93-жылкы, ошо Россияда үйлөнүп алыптыр да эми. Ошо убагында жазган ырым да эми. Айланайын, аппак уулум сакадай, бойго жетсең мен ойлогон санаамдай, сени жетим, мени жалгыз калтырган боло көрбө боору каттуу апаңдай. Көз жашымды көлдөрдө окусалып кагылайын, күйүп турчу маңдайда, сени жетим, апаңды жесир калтырган анан айым боло көрбө мендей да. Алиментти апаң менен кеңешип, апаң мага же апаңа төлөйлүк. Апаң күйөө, мен аялды табам го, бирок сени кыйнап коет өгөйлүк. Айыбыңды ушул жалган аламда, күнөө менде жана дагы апаңда. Мезгил келип бизге суроо берерсиң, жооп таппай калабызбы айтканга. Молодец. Ошо.